8 март майрамында сиздер өзүңүздөрдүн сүйлөшкөн кыздарыңыздарга кандай белектерди даярдайсыз? Маскиден толтура бербейм. Мамам болсо да кагаздан гүл жасайм. Эчтеке жок. Жумушуңуз жокпу же акчаңыз жокпу? Жигитим бар. Класстарыма кружка берем. Так, апама мен эрте сатып алам го. Эч сатып алам? Эртең. А, эртең сатып алам. Цепочкару. Алтын. Күмүш болчу. Пирожки, сирожки алып берчү эмес белең. Кандай көрүнүш? Короче, филармонияда розалар өстүрөт го. Ошону кечине келип кыркып. А, ошо сиз болчуңуз, э? Сүйлөшкөнүңүзгө телефон алып бересиң, э? Ооба. Кандай телефон алып бермек элең? Xiaomi. Анан девушкама время өткөндө ачырап койгом ба теле. Убактылуу болду. Специально, э? Э. Эгерде сиз айым болуп калсаңыз кандай белектерди күтмөк элеңиз? Мен турмушка чыкса зың болмок. Айла жок да мен.